Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн айтылуу Арабан жергесинин Гүлбар айылынан салам айтабыз. Гүлбардан өзүңүздөр экраныңыздарда көрүп турган бир келишкен ат Абдулладан сатылат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келдик. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар, кандай ат чыгат, маалыматына сиздер менен чогуу болобуз. Өзүңүздөр көрүп турган аттын бир күчтүү бычымдуусу сатууга чыкты. Эми кенен маалымат алып жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар. Өзүңүздөр байкагандай эле аттын бир удары чыкмакчы, туугандар. Абдулла, ассалому алейкум! Ден соолук жакшыбы? Келдик, иштер жакшыбы? Зор ат чыгат экен, э? Зор чыгарылыш болот экен буюрса. Жакшы аттар чыгарып жүрөсүң. Аттын аты келди, ака. Аттын аты келди. Аттын аты эмне? Кличкасынан баштайлычы. Бойка деген, ака, таанымал ат. Бойка деген таанымал ат. Нарака бурчен, полбан, мындай үстү чаткаяктарын тартайлы. Атты, Бойканы байкаңыздар. Мына басыгын көрүп турасыздар өзүңүздөр. Өтө баягындай крутой деп коесуздарбы, ошондой басат экен. Мына эми аттын жашы канчада? Эми калган маалыматты жеткиреличи. Өтө эле дерзкий ат го, жаныбар. Бойка дедиң, жашы канчада Бойканын? Жашы 4 асый, ака. 4 Жазга асый. 4 асый болот. Баржы 34 келишкен, ака. 4 чачар. Бияка бурч көкүрөктөрүнүн, мына кабактарын тартайлы, моюндарын, буту колу таза. Колу таза, ака. Бою канча чыгат ошондо? Бою 55 плюс, 58 чыгат деп. 60ка жетпей калат, 57, 58 чыгат. 58. Жүгүрөм, кое бер деп турат го, э? Улагы тамай деп калдың, эми кандай? Бул Улактарга салым чабылыптыр. Бул чоң жыйындын аты, ака. Чоң жыйындын аты. Аттын аты. Ошол жака бир кое берип койчу, эми аркасынан дагы көрөлү. Бар, айгыры бар, ака. Камчы кереги жок экен жаныбарга, э? Кереги жок. Камчы көтөрбөйт. Кийик экен го, кийик. Кийик бул. Бунучу 5-5ке чапсаган болгудай өтө куру ат экен. Улак ылгабайт экен да, демек, э? Бойка деп койдуң же Бойка деп келдиби? Бойка деп келди. Бойка деген кличка. Сорундарга салган деп калдың, эми кандай сорундарга салып турат? Сорундарга, сорундар баарында эле салып турат экен, ака. Эмелери бар, маралары бар. Улактан курук чал кайтпайт. Ошондо мына 6дан 7ге кетип атыптыр да бул, э? Жазга 7 болот. Жазга эми эсеби 7 деп кое берели жашы боюнча. Эми ушул көчөдө бир узатып койчу, көрөлүчү. Машаллах, мына ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылсын, туугандар. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Аттын шамалы, удары дейсиздерби? Узатып өтүп кетчи. Кое берчи. Тизгинде. Жаныбар. Буга камчынын кереги жок да. Камчынын кереги жок экен, э, жаныбар. Палбан эле отурса болду экен буюрса, э? Палбан эле келсе, кудай кааласа. Чаап көрүп ала береби? Чаап көрүп ала берет. Аттын үйүрү кандай болду эми? Үйүрү барбы экен? Үйүрү бар. Улагы бар. Ишичи, иши. Иши бар, ака. Кармагы өтө. Кулун алса дагы болот. Кыргыз жылкысы эле, породасы карабайыр эле. Карабайыр, нак карабайыр. Таза карабайыр. Эми Бойканын баасын айтчы, Абдулла, канча коесуң? Талаша турган эле. Талаша турган баада. 200 000 сом кеми бар, сурай берет. 200 000 сом кеми бар, сурайт. Номерлерди айтып өтсөң. 223 000. +996 223 менен. 225. 225. 224. 224 номери менен байланышасыздар. Бойканы көрдүңүздөр. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Лайк басууну унутпаңыздар. Бойканы колдон чыгарбаңыздар.